балам азыр Ошто бутун иштебей жатат, колескада алып кетиптир. Бул жерден күч колдонуп бирөөсү маска кийип бирөөсү билбейм. Күч колдонгондор ким экен? Кайсыл жерден ошо балаңыз басап эле? Ушул жерден эле күч колдонуп бирөөсү белге тээп, бирөөсү өөдө көтөрүп туруп семантка таштаптыр. Балам өлтүрүп коет, жашашып атат. Баары ким эже? Ошол милициялар же ким? Милициялар ушул жерден ошондой болуп колеска менен алып кетти. Өзгөн райондук ички иштер бөлүмүндө балаңыз ошондой колескада отуруп калды. 8 күнү камалган, кече базар күнү алып кетишти да ошко. Дерди аны соо беле? Дерди аны соо болчу. Басып жүрөт. Чыраактай. Ассалам алейкум. Кыргыз элим, кыргыз журту. Көрдүңүздөр, чыраактай бала камалып кетти. Блогер. Мен дагы магазин иштейм, ал баланы бирок колдойм. Ал бала туура иш кылды, туура жолду. Көрдүңүздөр, эне байкуш канча сыздады, ыйлап жатат, жүрөк коруйт көргөн адамга. Кыргыз элим, кыргыз журту, канекейдей болгон эжелерим, Курманжан даткадай апаларым, сиздер дагы колдоп коюңуздар. Кыргыз элим, кантип эле Манастын урпагынан ушинтип бала камалып кетти эле. Манастын баласы кантип эле камалып кетсин ушинтип? Манастын балдары, Манастын урпактары антип каматып койгонуңуз болбойт. Ошо менттердин кичине кызыкчылык үчүн өзбек кыргыз дагы уруш чыгып кетпесин. Кыргыз элим, келиңиздер, колдойлу, эжеге жардам белейли, берейли. Кыргыз элим, бул нерсе жазылган Манас эпосунда дагы. Казак кыргыз каттаган, баарыбыз бир атадан. Куткардыбы Кудайым Кытай калмак чаткалдан. Атабыздын сөзү бар, өзбектин өзү бар. Карыганда бир перзент Байжакып бала көрүптүр. Бул деген Манасты көргөнү. Эй Манастын урпак жигиттери, Манастын урпактары, кантип эле ушинтип ушундай чыраактай баланы каматып эйек. Кейле бардыгы салым кошуп энеге жардам берейли. Эне байкуш сыздап атат. Эй эртең ошо баланы адилетсиздик менен камат албайлы. Ошончо бала адилетсиздик менен камалган жетер. Эми бир балабы сактап койбойлу. Кыргыз элим, көрдүңүздөр, бул жерде ким прав, ким не прав экени билинип эле турат. Кыргыз элим, ал дагы биз үчүн күйгөн, эми биз ал үчүн күйүшүбүз керек. Мен сиздерден кеңеш күтөм. Урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, менин бүгүнкү кайрылуумун себеби кечээ күнкү биздин Кыргызстандагы болгон мына 2-3 күндүн аралыгында катары менен болгон окуялар түрткү болду. Биринчиси Ош шаарындагы казинону текшерип ачыкка чыгаргандыгы үчүн Азаттыктын журналистине көрсөтүлгөн зордук зомбулуктар болсо, экинчиси Өзгөн районундагы Турсунбай ата соода борборунда блогерди жанакы суроого өтүп кеткен товарларды, продуктовый болгондо дагы продуктовый товарларды сатып жаткан соодагерлердин блогерге болгон бул дагы зордук зомбулук десек болот, кордоо десек болот. Ошондой провокацияны чыгарууга аракет кылышканын көрүп турдук. Мындай ушундай жат көрүнүштөргө биздин жергиликтүү бийликтегилердин тез реакция жасабагандыгы бүткүл кыргызстандыктарды мынабу биздин Москвадагы бүткүл Россиядагы жердештерибизди аябай гыжырдантты деп айта алам. Себеби мен ушул жерде Москвада жүрүп ушул окуяны көрүп мени менен сүйлөшкөн жердештерибиздин баардыгы муну өтө катуу, жүрөктөрү ооруу менен кабыл алышыптыр. Баардыгы өзгөн, сиз өзгөндүксүз го, өзгөндүк, өзгөндө ушундай нерселер бар экен да, Ошто ушундай нерселер бар экен да, бийликтегилер эмне кылып жүрүшөт деп катуу айтып жатышты. Бул болгон окуялардын көлөкөсү биздин азыркы президентибизге дагы көлөкөсүн тийгизет. Себеби биздин жергиликтүү бийликтегилер ушуга тез реакция жасабагандыгы болуп атат да. Адамдар азыр баардыгы ушул нерсеге көңүл
бөліп не болады екен, аяғы не менен бітеді екен деп күтіп отырушат та. Ошондуктан мен бардық жердештерімізге қайырлат алем, мындай жат көріністерге көңіл қош қарабастан бардыңыздар тіке тұрып болған окуяга өзіңіздердің үніңіздерді қошыңыздар. Себеби мындай көріністерге биз өзүбүз карапайым эл реакция жасабасак, биздин бийликтегилер кенебей отуруп, кээ бир жергиликтүү бийликтегилерибиз айрыкча алардын нанын жеп алышкан же болбосо кандайдыр бир зависимости бар экен, унча калышпайт экен да. Мына өзгөндөгү океаны көрүп, ошонусуна күбө болдук десек болот. Ошол жерде отурган ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери турду, ошолорду кенебей туруп жанында ошол соодагерлердин балдары жөн эле сөгүнүп кадимкидей паслат этип турушат, ошол жерден тике колуңан эмне келет деп. Бул мындай көрүнүш эмнеде болот? Ал баланы ошол жерден эле колун кайрып көтүнө тээп айдап кириш керек болчу да ошол кызматкерлер. Ушуга таң калабыз да. Берки аялды эми айтпай эле койлу, оозго алгыс сөздөр менен кордоду блогерди. Анан келип олорго эме көрсөткөндүн ордуна келип кайра блогерди камап коюптур десе, адам бардык адамдардын мындай эмеси түшүп калат экен да. Биздин Кыргызстан кандай өлкө болуп келатабыз? Жат көрүнүштөрдү жок кылайын деген адамдарды кайра камап атса, бул эмне деген шумдук өзү? Буга ошол жергиликтүү бийлик, Ош шаарынын бийлиги, өзгөнүн районунун акимчилиги эмнеге тез реакция жасап көңүл бурбайт? Ушуну контролго алыш керек эле да. Мен азыр кайрылат элем, эми жергиликтүү бийликтегилерде сөз жок, аларга жетиши да кыйын экен да. Ошондуктан азыр биздин өзгөнүн районунан депутат болгон депутаттарыбызга кайрылат элем, ушул болгон окуяларга контролдоону күчөтүп колго алсаңыздар, ушул укук коргоо органынын кандай жыйынтыктарды чыгарып жатат, кандай текшерип жатат, атын атап айтканда биздин жогорку кеңештеги депутаттарыбыз Улукбек Зулпукарович, Аалы Азимович, Курманкул Токторалиевич, сиздерге кайрылат элем. Ушул нерсеге көңүл коштук кылбай ошо жогорку кеңеште дагы карап, муну анан өзүңүздөр да контролго алып, ушунун этегине, ушул иштерди этегине чыгарууга жардам берсеңиздер аябай жакшы болмок, элдин дагы ыраазычылыгын алат элеңиздер. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли, барсыңарбы? Мен жанагы Оштогу болгон окуя боюнча бир аз айтып кетейин дедим эле. Баурыжан деген активисти камап салышыптыр правоохранительный органдарга, жанагы МВДнын сотрудниктерине. Туура, таза жана закондун негизинде иш жүргүзүүнү талап кылабыз кыргыз эли. Биз бул жактан көрүп турабыз, кандай иш жүргүзүп атканыңарды дагы көрүп турабыз. Албетте бир четинен абдан күлкүнүчтүү иш козгогонуңар. Албетте эки тарапты бирдей караш керек болот, анткени конституцияда жазылган укук, закон бардыгына бирдей деп. Албетте ал жерде силер күлкүнүчтүү окуя болуп атат да. Бул жерде силер камераны жакшылап көрсөңөр, ал жерде дискриминация конкретно орун алып атат, тең салмактуулук каралган жок. Камеранын көзүнчө ошол РОВДнын айланасында бир тарап Баурыжанга сөгүүлөрдү жасап, жана ошондой эле журмалап кол салууларга чейин мүнөздөрдү көрсөтүп жатат. Ошолорду да силер караган жоксуңар, албетте буга тийиштүү чаралар көрүш керек. Жана ошондой эле магазинде канчадан заявлениялар келип түштү, магазинде доказательство, даже камерада просроченный товарлар витринада ошол жерде турганын деле силер көрүп туруп, ошол жерге чара көргөн жоксуңар. Албетте ал жерде акт түзүлүш керек болчу бир четинен, аны дагы кылган жоксуңар. Силерден бул жерде эч бир мындай илимиңер бар, илимиңер жок экенинен кабар берип турат да.
Муну мен ойлойм, прокуратура жак ошол иште карап берсе депчи. Жана дагы бар ошол жердеги сотрудниктердин баарын бир сыйра экзаменден өткөрүш керек. Албетте бизге бир көчөдөн келген адамдардын кереги жок. Жол болбосо акча менен эптеп орношуп алган адамдардын кереги жок. Канча адамдар ошол жерде ыйлап, мисалы Баурыжандан башка адамдар деле ыйлап кыйналып өз укугун билбеген адамдар канча жүрөт. Мисалы ошолордун укугун эгер өзүлөрү туура иш жүргүзө албаса кантип коргойт? Андай кимге ишениш керек болот? Андай беспредел ишиңерди токтотуп тез арада чечип өзүңөрдүн кыргыз жаранына болгон мамилеңерди ошол жерде закондорду сактоо түрүндө иш жүргүзгүлө демекчибиз. Эгер мындай болбой турган болсо, албетте мына орозо бүтсө, дайым бүрүсө, бул ишке биздин толук непосредственно түздөн түз укугубуз бар кийлигишкенге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Ютуб каналынан баарына да көрүп өскөндөй эмне гана чырчатак болуп аткан бул видео бизге да келип жетти. Өскөндөгү кырдаал карап көрсөң өтө оор экен. Күнөөсү жок адамдарды камап, биздин эле кыргыздар өзүбүздү өзүбүз камап жатканыбызды көрүп жатабыз. Арстанбек атабыз айткандай, кабарың күнгө кетсе да, жылдызга колуң жетсе да, жараткандын дүйнөсү бүт колуңа өтсө да, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң деп бекер айтпаса керек. Биз элден чыксак кийик болуп калабыз. Ошондуктан мыйзам чегинде болуп жаткан ишти мыйзам чегинде гана аткарыш керек. Качан гана кыргыз төшөктө жатып өлчү эле деп муну да бекер айтпаса керек. Ошо продукцияны жеп, просрочный продукцияны жеп, биз да төшөктө жатып калбайлы. Ошондуктан Баурыжанга айтарым, кыргыз үчүн деп күйүп жатасың, мен сага чоң ыраазычылык билдирем. Ар бир кыргыз, ар бир улут өзүнүн экенин сүйүш керек. Биздин пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям дагы өз мекенине кайтканга шашы жок. Өз мекенине